Арча, туя, кандай кереметтүү көрүнүш! Шаардан 5 мүнөт түгөл аралык жолдо ушундай вип городоктун ичинде кимде ким өзүнө 5 күнгөйдөн сонун үй издеп турган болсо, мына ушундай үй чыгып атат сатыкта. Мына эки жагы тең туя отургузулган, ландшафтный дизайн. Өзүнүн 250 чарчы метр болгон үй, таунхаус. Асты мына машина токтой турган жер. Азыр сиздерге деп даярдап атат. Жаңы келип эле бисмилла деген жашоочу сиз болосуз. Анан сиз үчүн мына полный ичин бүтүп келе атышат. Акыркы 10-15 күн аралыгында үй толук кандуу бүтүп калат. Үй жөнүндө айта кетсек, бул таунхаус, 250 чарчы метр, участогу 3 сотка. Мына биягы болсо зона барбекю, зона тапчан, мындай отура турган склад өңдүү нерселерди коюп койсо болот. Мына үйдүн ичине кире турган болсок, абдан мына үйдүн ичи бүтүп келди. Мына бул чоң холл өзү, асты, бияк тарабы зал, бияк тарабы фойе, бул жагы болсо кухонный зона. Мына панорамный окна, потолоктордун бийиктигин байкасаңыздар, 4 метрге чейин барат, бийик абдан. Биягы мына ТВ зона, могу камин иштейт, дровяной камин, азыртадан уже от жагып отурса болот. Ушул жер болсо зал. Мына карагылачы, панорамный окна, люстра, эң кымбат шикарный люстра. Полу болсо кварцевый пол, суудан корукпойт, абдан сапаттуу материал менен жасалып келатат. Биринчи этаж мына ушу менен бүтөт. Мына биягы болсо главный ход, коноктор кире турган ход, тиягы сырт жактан кире турган ход. Бул жери мына ванна, дааратканасы менен, кол жууй турган жери менен. Бул биринчи кабат ушу менен бүттү, туугандар. Мына бүтүрүп беребиз, эшик тепкичтер мына бүтөйүн деп келатат. Буюрса, мунун основасы темир, каркас темирден жасалган. Кабатка кире турган болсок, мына биринчи уктоочу бөлмө. Кырлач ысыкта жайдын саратанында ачканда абанын тазалыгы, вид, мындай айтканда, мээ салат. 5 мүнөттүк жол, урматтуу кардарлар, шаардан 5 мүнөттүк жол, зато өзүбүз үчүн. Биягы мына мастер спальня болгондуктан, бул жерде өзүнүн дааратканасы менен ваннасы бар. Балдардын уктоочу бөлмөсү. Мына бул жер болсо дагы бир уктоочу бөлмө, мындай айтканда, экинчи мастер спальня. Эки мастер спальня менен 250 чарчы метр болгон. Мына жанагы люстра, шикарный люстра. Мындай фишкасы, карасаңыздар, мына чыкканда эле кандай вид.